бисмиллахи рахмани рахим сөзүмдү мээримдүү сөзімді, боорукер кудай тааланын аты менен баштайм чексиз мактоолорду бизди жараткан бизге күндү көрсөтүп жаткан ырыскы берип жаткан кудай таалага айталы андан кийин ушул жүрөктөрүбүзгө жакшы бир азык берген жүрөктөрүбүздү жандандырган сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламга салам салаваттарды айталы андан кийин эли жерибизге кудай таала береке берсин ассаламу алейкум ва рахматуллахи уа баракатух кудай таала ар бир үй бүлөгө тынчтык берекесин жаадырып андан кийин ар бир адамдын жүрөгүн кудай таала жандандырып жакшы ғана жүрөктөрдөн кылууну ар бир адамга насип кылсын бүгүнкү айта турган сабагыбыз бүгүнкү айта турган тема албетте кудай таала адам баласын жаратканда бардык мүчөлөрдү толук жаратат мына ошол толук жараткандын мүчөлөрдүн ичинен бул жүрөк жөнүндө адамдын эң негизги маанилүү жүрөк жөнүндө сөз кылабыз жүрөктү жөнүндө айта турган болсок адамдын жүрөгү бир эле жашатып эле адамды кыймыл аракетке келтирбестен анын ишеними дагы маанилүү болуп эсептелинет мусулман адам исламдагы исламды карманган мусулман адам эң биринчи құдайға ишенип андан кейін пайгамбарга ишенип андан кейін Құдай тала жаратқан периштелерге ақырет күніні, күнүнө акырет күнүндө тирүүлөргө ишенүүдө албетті бұл жүрек маанилүү ошондуктан адам жүрөгүнөн Құдай таалага иман келтире турган болсо жүрөгүнөн Құдай таалага жалгыздыгына ә, пайгамбарга пайгамбардын пайгамбар ақырет күнді куранда айтылынгандай хадисте айтылынгандай акырет күнүндө тирилип сұрақ берерине ишенген болса, албетте бұл адам мусулман болуп эсептелинет ошондуктан биз мусулмандар жүрөгүбүздөн ә, ишенип жүрөгүбүздөн сүйлөп жүрөгүбүздөн адамдарга мамиле кылуубуз кажет болуп эсептелинет негизи эле кудай таала курани каримде өзүнүн сөзүндө айтат адамды биз чындығында көркөмдүү кылып жараттык дейт демек адам баласы бул дүйнөдө баардык жагынан акыл жагынан жүрөк жагынан болсун баардык жагынан адам баласы бул дүйнөдө падыша болуп эсептелинет башка жандыктарга салыштырмалуу айбанаттарга салыштырмалуу падыша болуп эсептелинет демек кудай таала бизге ошону менен биргеликте эле мойнубузга ошол кудайга ишенүү менен биргеликте эле мойнубузга милдеттерди жүктөгөн мысалы үчүн ишеним болған болса адам намаз оқиды ишеним болған болса адам ораза тұтады ишеним болған болса адам ә, ар дайым құдай құдай таалам қолдасын құдай таалам құдайға миң мертебе шүгүр деп адам дайыма тили менен жүрөгүндөгү нерселерди айтат ал эми жүрөк жөнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ушул хадисте айтат ан нуман ибн башир деген сүйүктүү пайгамбарыбыздын сахабасы баширдин уулу нооман пайгамбарыбыздан ушул хадисти айтат якул расулл саллаллаху алейхи вассалам Ә, эй адамдар көңіл бұрғыла, көңүл бургула дайыма пайгамбарыбыз алейхиссалам, өтө маанилүү нәрсені адамдарға айтардан алдын ушул адамдарды көңіл көңүл бұрдыру алып туруп айтат болчу Әлә деген сөз көңіл бұрғыла, эй адамдар адамда бір үзім ет бар ида эгерде ал жакшы болгон болсо дененин баардыгы жакшы Анда ал үзімет жаман болған болсо анда дененің бардығы жаман болотэй адамдар көңүл бұрғыла, ал деген жүрек дейт Бұл жерде айта тұрған, ала турган пайгамбарыбыздын улуу сөзүнөн ала тұрған сабагыбыз албетте адамдын жүрегі жақшы болған болса, денесі жақшы болот адамдын жүрегі жақшы болған болсо анын сүйлөгөн сөзү жакшы болот адамдын жүрөгү жакшы болгон болсо анын жүзүндө нур болот адам менен адам мындайча айтканда мамиле кылган учурда кээ бир учурларда айтат эмеспи улуулар айтып калат жүзүң жарык адам экенсиң деп адамга бир сапат бергенде ушундай нерсени ошол жүзүнүн нурунун жүзү жарык болушунун себеби адамдын оозунан жакшы сөз чыкканын бир себеби ал жүрөгүнүн тазалыгынан кабар берет албетте мусулман адам үчүн пайгамбарыбыз алейхисалам айтат Müslüman adam сөзсүз түрдө ә, жакшы бир нерсени сүйлөгөн учурда жакшы бир иш кылган учурда шүгүр кылат ал үчүн пайгамбарыбыз ә, мусулмандын жашоосуна мен там берем дейт адамдарга мамиле кылган учурда ачууланганда кандай мамиле жасаш керек ошондой эле адамдар менен ә, мамиле кылган учурда канчалык деңгээлде жасаш керек бул жөнүндө пайгамбарыбыз дагы өзүнүн көптөгөн сө, сөздөрүндө айтып кеткен ошол сыяктуу момун адамдын мусулман адамдын жашоосу кандай сонун кандай жакшы эгерде ага кыйынчылык жеткен болсо сабыр егер де аға жақсылық жеткен болса шүгүр кылат деп айтады аны сыңарындай біздің жүрөгүбүздүн албетте соцсеттерде жазғаныбыз андан кейін сүйлөгөнүбүз соцсеттерге сеттерге чыкканыбыз андан кейін адам менен мамиле кылганда сүйлөшкөнүбүз жумушубузда болсун үйүбүздө болсун балдарыбыз менен үй бүлөбүз менен мамиле кылганда биздин тилге байланыштуу нерсе ал эми тилден чыккан нерсе ал нерсе жүрөктөн чыгат жүрөктө эмне болгон болсо ошол тилге байланат деген сыяктуу эмнелер дәлелдер бар ошондуктан урматтуу бир туугандар адамдын жүрөгү таза болгон болсо адамдын жүрөгү дайыма жакшы нерсе болгон болсо ошол оюна дагы жакшы нерсе келет тилинен дагы жакшы нерсе чыгат кылган ишинен дагы мисалы үчүн ар бир кесиптеги ар бир кесип ардактуу дейбиз ар бир кесиптеги адам жан дүйнөсү менен жүрөгү менен кийлигишип ошол кесибин сүйүп ошол ишин так аткарган болсо жана ошондой эле жүрөгүнөн аткарган болсо ал ишинде сөзсүз түрдө ийгилик болот аны сыңарындай жөн эле бир ә, адамдын ниетинде жок жүрөгүнөн кылбай эптеп кылып коеюнчу кагаз жазып коеюнчу эптеп убакытты кетирип коеюнчу деген болсо ал жүрөгүнүн тазалыгына бир шек кетип бир туура эмес нерсе кетип ишинде дагы эч качан береке болбойт ошондуктан урматтуу бир туугандар биздин жүрөк албетте кудай таалага байланган жүрөк кудай тааланы эстеп эртең менен турган кезде субханалла альхамдулилла аллаху акбар деп кудай таала улук кудай таала жалгыз кудай улук кудайым кечир кудайга шүгүр деген нерселерди эртең менен турганда ар дайым кыргыз элинде бул адат болуп калган дайым айтат кечинде жатаарда дагы кудайдан тиленип жатканда бул албетте жүрөгүң köngündögü nerseni tilinde çıkarıp Kudaydan tilenip jatışının bir sebebi, Kudaydan tilenip doygonuşunun bir sebebi, Kudaydan tilep tilenip jumuşta kılışının bir sebebi albette bul adamdın jüreğinin tazalığının belgisi olup ал эми жумушуна келген болсо адам жумушунда дагы кудайдан тиленип кудайым ушуну береке берген деп дайыма жан дүйнөсү менен жүрөгү менен адамдын жан дүйнөсү ачка болгондо адамдын жүрөгү ачка болгондо адамдын жүрөгү туура эмес нерселерди ойго түртө турган болсо жүрөк кир бир себеби бар себеби сүйүктүү пайгамбарыбыз айтат адам бир жаман ишти кылган болсо жаман ишти ойлогон болсо жүрөгүнө бир так түшөт аны дароо жакшы иш менен жазап өчүрбөсө ал так уламдан улам жаман иш жасаган сайын жаман нерсени ойлогон сайын жаман нерсени сүйлөгөн сайын жүрөк карара берет ошентип жүрөктү кара тактар чырмап калат ал нерсени эч нерсе жое албайт анысыңарындай адам бир туура эмес сөздү сүйлөп алган учурда туура эмес ишти жасап алган учурда дароо жакшы иш балким садака береби балким эки рекет намаз окуйбу балким ал адам бир адамга жакшылык кылабы мына ушундай нерселер менен кылган болсо албетте жүрөгүнүн тазалоосуна бир себеп болуп эсептелинет жүрөктө курани каримде кудай жүрөктү үчкө бөлгөн эң биринчиси ошол таза жүрөк дайыма тазалықты ғана үміт қылған тазалықта жүргөн эми жан дүйнөсүн тазалоо менен биргеликте бул жүрөктү таза жүрөк деп ажыратат таза жүрөк албетте кудай таалага жагымдуу таза жүрөк албетте жакшы сөз сүйлөгөнгө себеп таза жүрөк албетте адамга болгон жакшы бир ой курани каримде келет жаман ой дагы күнөө болуп эсептелинет дейт адам үчүн бирөөлөр үчүн туура эмес ойлоп коюу дагы күнөө катары кирет экен сөзсүз түрдө адам бир колу менен жасап коюу эмес тили менен эмес аны ойлоп қойса дағы күнөө катары кирээрин эскерткен күндөрдүн бірінде пайгамбарыбыз алейхисалам адамдар менен отырған кезде пайғамбарымыз айтат азыр бейіштік адам кіріп келет дейді ошол бейиштик адам кирип келүүсүнө себеп боло турган нерсе эмне болду экен деп бир адам ошол ә, сакалынан мындайча айтканда дааратын алып сакалынын суусу кургай электе кирип келген адамды көрүп ә, эртеси күнү дагы ушул нерсе кайталанат азыр бейиштик адам кирип келет дегенде баягы адам кирип келет үчүнчү үчүнчү күнү дагы бейиштик адам кирип келет арабызга сабака дегенде дагы ошол адам кирип келет мунун сыры эмнеде экен деп арасында отурган адамдардын бири муну изилдеш үчүн анын үйүндө 3 күн жашаганга аракет жасайт үйүндө барып 3 күн жашаган учурда 5 убак намазын калтырбай окуп мына күндөгү эле жашоодо мындайча айтканда үйүн оокатын кылып жана ошону менен биргеликте ибадатын кылып атканын көрөт сен күндөгү эле жашоону кылат экенсиң деп үчүнчү күнү баягы үйүнө келгеннин сырын айтат эмне үчүн сиз пайгамбарыбыз эмне үчүн сизди бейиштик адам деп атады деген кезде Баяғы адам айтат мен эч нәрседе эле сілер сияқты күндегі күндөгү де кылам намазымды окуйм ибадатымды кылам үй бүлөмдү бағам, мына ушундай сыяктуу нәрселерді кылам бирок кечинде ар дайым мен еш кимди кек сактабайм бір адамдарды жамандап соң болсом құдайым кешір деп құдайдан сұрап, сурап барлық адамдарды кешіріп жатам дейт анда бейістік амалың ұшыл екен мен таптым деп үйіне қайтат. аны сыңарындай адам кечинде жатарда албетте ордын, таза, ә, жата тұрған ордын тазалап өзіні дем салып фатиха оқып, иқлас оқып, жаны ошондой эле зикир кылып кудай тааладан үмүт кылып уктайт эртең менен турганда дагы кудайыма шүгүр аллахыма шүгір шүгүр деп кудай таладан шүгүр кылып ойгонот бирок кечинде жатаарда дагы жа, комнатасын өзінің үйін тазалап эле жатпастан албетте анын жан дүйнөсүн жүрөгүн тазалап жаткандагысы бейиштик амал экендигин пайгамбарыбыз алейхисалам айтат ошондуктан урматтуу бир туугандар биздин жүрөгүбүз таза болуш үчүн албетте экинчи нәрсе бул адамдын ә, жеген тамагынан дагы ә, себеп болот себеби адам жеген тамагын өтө этият болуп тура емес нерселерди мындайча айтқанда құдай таала тыюу салған арам нерселерди жеп албастан қайтып, қайтып адал нерсені жегенге аракет жазалған болсо албетте жүрегінің тазалануусуна чоң бір себеп болады. Себебі, бізді мазхаб басшыбыз біз абу ханифа мазхабындабыз дейміз ушул абу ханифа ұлу аалым имам өткен, мына ушул аалым атасы сабит болған, атасы бір күні үйіне келген кезде кичинекей сүттегі бала болған. мына ошол башка бир энеге эмизип аткан кошунасынын кызматчысына эмизип аткан кезде баяғы сабит айтат эмне үчүн баланы бұл адамға эмизип атасыңар албетте эмизүү жолдошунун уруксаты менен болот ал ә, бұл не эмне үчүн эмизип атасыңар дегенде эмне нерсе болмок эле курсагы тойбой атат баланын дегенде бул адам эмне жегенин кайдан билесиңер деп эмне кылган ошол жерден тыйган себеби адамдын ә, баланы эмизип аткан кезде дагы бала тарбиялоо ә, дайым айтып келебиз баланы ошол жеген тамагына эмген сүтүнө дагы байланыштуу деп мына ошол жерден эмне адам жеген ә, нерсеси аркылуу эне аркылуу балага ә, таза нерсени адал нерсени жеген болсо мына ушул нерсе дагы чоң таасирин берет ошонун себебинен ата энеси ушунчалык көңүл буруп жеген тамагына чейин эмген сүтүнө чейин көңүл буруп аткан ата энеден улуу аалым мазхаб башчысы улуу адамдардан шыққанының бир себеби дагы ушул болуп эсептелинет ошондуктан урматтуу бир туугандар сүйүктүү пайгамбарыбыз алейхисалам өзүнүн хадисинде мына ушул нерселерди айткан болсо эми көптөгөн жүрөк тууралуу айткан хадис бар жүрөктү оңолууга түртө тұрған нәрсе жүректі тазалай тұрған нәрсеге себеп боло тұрған нәрсе, эң бірінші құдай тааланы зекер кылып құдайды есті экинчи күнөө кылып албайын деп етият болуп адамдарға жақшы мамиле жазу, үшінші сүйлөгөн кезде соц бірдемелерді жасқан жазган кезде ушакка кетпей тақталбаған маалыматты жазып салбастан мына ушул нәрселерден етият боло тұрған болса адам ар дайым күнүнө өзүнүн көңіл көңүл өзінің өзіне көзөмөл жасоо менен биргеликте албетте жүрөгүн тазалай алат адамдын сүйлөгөн сөзінен адамдын жүзінен адамдын мамилесинен албетте аның жүрегінде эмне бар экендигин байкоого сөзсүз түрдө болот ошондуктан урматтуу бир туугандар кудай таала ар бирибизди таза жүрөктөрдөн кылсын ар бирибизди таза сүйлөгөн таза иш кылган таза мамиле кылгандардан кылсын албетте кудай тааланын буйругун аткаруу менен биргеликте күнөөдөн алыс болууну кудай таалам насип кылсын ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل